сіздер менен негізгі біз талқылап отырған тема жастар жана денсаулық. 50% сенің қолыңда денсаулық. Военкоматтан мұрын армияға шақырып отқанда 100 бала келсе, 25 бала жарабай қалды. 100 баладан 75-і жарады. Қазір болса 100 бала келсе, 75-і жарабай қалды. Бір балына ауырып барса, ошон сөзсіз ақша чечет та, ақша берді, берсе ал денсаулығын сақтап қала алады. А ошону қандай түшүндүрүп бере аласыз? Бизде ГЭ-де баягы колунда жок жакыр үйлөр бар, аларга биз 100% бекер дарылайбыз. Көз жагынан доорулар жаткызган отделение да жок экен. Барганда менен ушул абалында болгондо алдым биринчи жардам көргөзгөндөн мурун мен 200 сом сурашкам. Мен силерге сунушум ушул силер жанагы мектептерге барып лекцияларды өтүп жана живой реклама көргөзүш керек да, аларды же поликлиникага чакырып там көргөзүш керек да. Мынакей карагыла эми тамеки тарткан адамдын өпкөсү кандай болот деп ушинсеңиздер жакшы болмок да, себеби адам деген көзү менен жакшы көрмөйүнчө жакшы түшүнбөйт да. Ооруп калган кишинин өзү ден соолугунан ажыраган жана рак болуп калган кишилерден интервью алса, анда ошолор айтып берет, кайсыл каргаш алуу күнү кармадым эле ушул тамекини деп ыйлашат просто. Бюджет ишил тогуп атышат да, ал жакта бюджеттен деген аларда талаптанып атат, бирок ошол аздык кылып өздөрүнүн бизнесин ачып анан кийин адамдардын эмесин өмүрүн коюп атат да. Таразанын бир жагына бир кишинин өмүрүн коелу, анан түшкөн пайданы коелу. Каягы керек бизге, адамдын өмүрү керекпи же ошол шампан комбинаттан тиги тамекиден түшкөн пайда керекпи? Бүгүнкү сиздер менен негизги биз талкуу кыла турган тема жаштар жана ден соолук. Кыргызда айтат, орун жашырсаң өлүм ашкере болот дейт. Азыркы биздин жаштарыбыз ден соолукту кандай карашат, ден соолукка кандай баа беришет? Деги эле биздин врачтарга кайрылабы? Жана бизге биздин врачтарга кайрылганда биздин врачтарыбыз кандай аларга жардам беришет? Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар, кызыктын бардыгы алдыда болот. Урматтуу жаштар, ушул силер ден соолукту кандай кам көрөсүңөр? Ооруп калсаңар деги эле ушул врачтарга, дарыгерлерге кайрыласаңар? Азыркы көбүнчө бизде ата энелер ушул баягы тилекке каршы жаштар ооруса деле сулуулук биринчи орунду ээлеп ден соолугун карабайт деген дагы ата энелерибиз бар. Врачтар дагы кээде какшап айтып калышат, ушул биздин жаштарыбыз өз учурунда ден соолугун карабайт, андан кийин ушул оору күчөп кеткенден кийин өлүмгө алып келет деген дагы толгон токой мисалдар, көйгөйлөр бар. Анда жаштардын оюн уксак, урматтуу жаштар, барбы жокпу? Тилекке каршы ушул азыр Кыргызстаныбызда жылына арактан, наркотикадан 12 миң адам каза болот экен. Шайлоо байке, анда сөздү сизден баштасак, мынакей өзүңүз нарколог, врач катарында ушул бүгүнкү темабызга сөз сизде. Ден соолук, баягы кыргызда жакшы сөз барго, биринчи байлык ден соолук деп. Ден соолук болсо анан кийин кыргыз элине кызмат кыла алабыз. Ден соолук болсо үй бүлөбүзгө, ден соолук болсо деги эле мындай турмушта өзүбүздүн вазипабызды, функциябызды аткара алабыз. Эми мына ушул ден соолук жөнүндө сөз козгой турган болсок, ден соолугу таза, эч жери оорубаган адамды 100% деп ала турган болсок, ушул ден соолугу таза адамдын 20% ден соолугу ошо ата энесине байланыштуу болот. Атасы оорубаса, энеси оорубаса, алардын ден соолугу чың болсо, ошолордун 20% жана 100%тын 20% алат. Муну медицинада генофонд дейт. Ушул кумдан тукумга бериле турган. Эми калган 20% экономикага анан экологияга байланыштуу. Эмне тамак жейсиң? Таза тамак, таза аба, жана андай халал продукция деп атпайбыз. Мына ушул таза жеп аткан тамактарың ошол биздин экономикага да байланыштуу, экологияга да байланыштуу. Ошол 20% берет. Эми ушул биздин медицинанын өнүккөнү, биздин жакшы эң кыйын деген врачтарыбыз, биздин күчтүү деген аппаратуралар, жана андай бир медицинский инструменттер барго, азыр компьютерный томограф деген сыяктуу. Мына ушундай күчтүү аппараттарыбыз, күчтүү дарыларыбыз, медиктерибиз баары биригип келип болгону 8-10% гана ден соолукка таасир бере алат. Калган 50% мына ушу отурган жаштардын колунда. Жаштарда. Жаштардын колунда. Ошол 50% ден соолук адамдын кандай жашаш керек? Сергек жашайбы же болбосо жана тамеки, насвай, арак жана андай ар кандай наркотиктердин артынан кетеби, же болбосо өзү кандай жашап атат? Ошо күндөр түндөр компьютерде отурабы, же болбосо тиги дискотекада жүрөбү? Эмне кылып атат? Ушу жашоо образына байланыштуу 50% болот. Бардыгы биригип мына ушул 100% түшөт.
Ошон үчүн бирде баягы элге бир туура маалымат берип коюшубуз керек. 50% сенин колуңда ден соолуктун, калганы 50% жана биз айтып өткөн чоң факторлорго байланыштуу. Айтсаңыз, ушул сиздин Демнур медициналык борборуна көбүнчө кайсыл жаштагы, кайсыл жаш курактагы же болбосо жаш өзгөчөлүктөрү кимдер кайрылат сизге көбүнчө мындай? Силер кимдер менен иштешесиздер? Көбүнчө жаштарбы же ортомубу же жогоркумубу? Эми бизге бизде эми Демнур медициналык центр, бул наркологический центр да. Ал жерде эми көбүнчө мындай жашы 20-дан өтүп калган эркектер, 25-тен жогоркулар келет. Ну бирок эми кез-кезден мындай түшүп калат. Бир өткөндө бир 17 жаштагы кыз түшүп калды. 17 жаштагы кыз алкоголизм деген оору менен 14 жашынан баштап пиво ичкен экен. Пиво ичип жанагындай окшо куракта башталган, э? 14 жашынан башталган. Ушул жанагындай переходный возраст дейбиз го, азыр мына акселерация деп шаардык кыз экен, өзү эрте жетилген, бою дагы, өңү дагы жакшынакай, акылы дагы жакшы келген. Анан кийин баягы эмелер менен, достору менен пивной барларга барып пиво ичет экен, тамеки чегет экен. Анан баягы пивага кичинеден арактан тамызып коюшат экен. Жакшы кайф кармайсың деп. Анан бүттү, мына ошол кыз 4 жылдын ичинде алкоголик болуп калды. Демек, урматтуу жаштар, ушул сизге дагы мен бир ошол пикирим бар да, анткени азыр врачтар айткандын себебине байланыштуу жылына 120 окуучу кыз бала азынып өлөт экен. Ошол сиз айткан көйгөйлөрдүн да бирине кирет го. Анан бул дагы боңо дагы айланып турат, өзгөчө окуучу курактагы учурлар болуп атат биздин жаш кыздарыбыз. Тилекке каршы ушундай деңгээлде кете берсек, биздин келечекте кыргыздын калкы саны кайда барат деген маселе да. Анда бул жакта атайын жаштар, мынакей силерге мен мунчукпай отурганда караганда ушул нерселер колдонсо керек да биздин жаштарыбызчы. Жок, андай эмес деп айта аласыңарбы? Кандай силерде пикир? Жаштардын колунда 50% биздин колубузда депчи. Мисалы үчүн азыр мындай больницага барганда ушундай окуялар кездешет да. Бир больной ооруп барса, ошону сөзсүз акча чечет да, акча берди, берсе ал ден соолугун сактап кала алат. А ошону кандай түшүндүрүп бере аласыңар силер? Силер биздин колубузда 50% деп айтып атпайсыңар. Ошо силер акчасын төлөбөй эле биринчи эме ошо больнойду принимать кылып, анан аны дарылагандан кийин, анан кийин уже акча маселесин сүйлөшө алса болобу негизи? Бул маселе биздики эми частный центр болгондон кийин бизде сөзсүз түрдө бизге акча төлөп келишет. Биздики меники наркологический центр да, например, ооруп келген адам алар заранее билишет, звонить этишет. Анан бизде кээде баягы колунда жок жакыр үй-бүлөлөр барго, аларга биз 100% бекер дарылайбыз. Анандай жетим жесир ушундай колунда жокторлорго 30% скидка беребиз, 50% скидка беребиз, ушундай дарылайбыз. Анан жанакы биз 50% дегенге мындай деп түшүнгүлө, например, 50% ден соолук силердин колуңарда деп атпайбызбы? Ал силер ошол кандай жашоо образыңарга байланыштуу, сергек жашоого байланыштуу, спорт менен заниматься этесиңерби, эртең менен туруп зарядка жасайсыңарбы? Мына азыр көп оорунун көбү гиподинамия деп атпайбы? Кыймылдабагандыктан жана эле компьютер тиктеп отура берет, анан тамак да жакшы сиңбейт, анан кийин кандын басымы көтөрүлөт. Ар кандай да ошо гиподинамия эң чоң бир проблема болуп атат. Эгерде адам баласы туура уктаса, туура тамактанса, туура жанагындай жашоону алып жүрүп, жанагындай тиги убагында тамактанып, постоянно ошо кыймылда болуп, мына бүгүнкү күндө жакшы, кудайга шүгүр, жакшы спорт площадкалары салынып атат. Анан өзгөчө ушуга эркек балдар эле футбол ойноп, анан баскетбол ойноп, волейбол ойноп жүрүшөт. А бул кыздардын пассивный болуп атат да, анан кыздар да көбүрөөк катыш керек да. Социалдык абалы төмөн, биздин жарандарыбызга 50%, 30% арзандатуулар бар экен, э? Сизде кандай акыл ошондой бизде барып калган, ооруп калган жарандарга? Эми мен улуттук госпиталда иштейм, ал өкмөттүн больницасы эле. Биздики мен өзгөчө тез жардам көз боюнча иштейм, офтальмолог болуп. Ошон үчүн бизге күнү түнү больнолор келишет. И сиздин сурооңуз мага аябай кызыкчылык болуп атат, анткени адегенде, конечно, биринчи пациентти көрөбүз, больнойлорду көрөбүз, кандай алардын акыбалы, керек болсо операцияны эч бир акчаны адегенде сурабай эле, эчтекени төлөттүрбөй эле, анткени түн ичинде да келиши мүмкүн. Адегенде тез жардамды беребиз, биринчи помощь деп коебуз, медицинская, а калганы анан эртеси күнү болобу, 3 сутка ичинде кассага бармай, кассага акчаны төлөп коюшат. Ал деген төлөй албай калса эмне болот? Акчасы жок.
жарандар болсо. Аны деген администрацияга барат. Ошо жактан справкаларды алып келишет. Же инвалидность боюнча, льготность боюнча, батыр энелер, же инвалидность медицинский показания менен, же инвалидность войны болсо. Аны барын контордо биздин администрацияда компьютердин база болуп калат. Безработный, льготный, малоимущий семьяларга сөзсүз өкмөт бекер акысыз жардам беребиз. Анан урушуп талашып, көзүн агызып алып, жана башка толгон токой көйгөйлөр бар да. Ошол учурда баягы эки бала балким атезинен коркуп, жашыруу акчасы жок. Ошондой учурларда ошол жаштарга кандай жардам берилеби, берилбейби? Сөзсүз берилет. Сөзсүз берилет. 24 саат күнү түнү 21 декабрь болобу, 1 январ болобу, 8 март бизде праздник, выходной деген жок. Сөзсүз тез жардам берилет. Акчаны айтып атпаймынбы, операциядан кийин бүт бары уже лечение алгандан кийин кассага биз жиберебиз, ошол документтерге карата. Дагы бир мындай кенелер түшүндө кээ бир учурда ушул баягы төрөттө болобу деги эле ушул ооруканаларга барганда акчасы жок кээ бир адамдар көрүлбөй калат да, каралбай калат. Жок, бизде андай жок. Кээде жанагы азыркы биздин тилибиз менен айтканда жанагы шапкасына карап, папкасына карап, званиясына карап калбадык. Ошол маселе сиздерде кандай орун алган деген. Жок, бизде андай жок. Суроо берип атат окшойт да. Жок, бизде андай фактор жок. Сиздерде кандай? Сааплатасы бар, аны кассага төлөйт, анан калган баары бекер. А жанагы эмеге бизде өзүбүздүн поликлиникага карагандарды бекер карайбыз, а биздин поликлиникага карабагандарды аларды 30 сомго кассага жөнөтөбүз. Сиздер ошондо кайсыл багытта карайсыздар? 8-чи поликлиникада иштейм. Анан ошол жакта караган элдер өзү учетко туруш керек биринчи поликлиника. Учетко туруп, анан кийин карточкасын ачып, карточкасы менен бизге келип, КИФ менен келет. Ошолорду бекер көрөбүз биз. А калган бизге карабагандарды аларды болсо кассага 30 сомго жөнөтөбүз. Кассадан бизге 30 сомго квитанциясын алып келет, анан биз бекер көрөбүз. Жакшы, демек өкмөткө да Кудайга шүгүр десек болот экен. Урматтуу жаштар, анда ушул биздин конокторго суроолор барбы? Балким кээ бир больницага барганда айтып коюшат да, биякта врачтар жок, биз эчтеке кыла албайбыз депчи, ага кандай жооп беребиз? Капа кылып акыл атышчан врачтар же кандай? Мен өзүм башыман өтпөсө да, мен мындай тааныштарымдын башынан өткөн нерселерди азыр биякта айтып атам. Ошону мен айтайын дедим эле, сиз абдан бактылуу кыз экенсиз, мен оюмча башыңыздан наоборот өтө элек. Значит, эч бир мындай срочный травма болгон жоксуз, ошон үчүн ошондой суроолорду берип атасыздар. Күнү түнү дежурный смена деп коет. Дежурный смена ичинде доктор сөзсүз 24 саат биздин бөлүмдө, именно көз бөлүмдө, улуттук госпиталда 24 саат любой майрамда, любой вагында бар. Мисал үчүн дежурста болот, бул шаардын ичинде действительно каралышы мүмкүн, айыл жактардачы. Аны айта албайм, мен аякта иштеген жокмун, аны айта албайм. Өзүм бөлүм үчүн айта алам, сөзсүз бизде бар. Айылда аякта эми ургентный служба деп коет, ургентный экстренный круглосуточный күнү түнү иштеген отделениялар жок болсо, аякта, конечно, врачтар жок. Бирок биз кабыл алабыз. Кыргызстан боюнча кайсы эмне каякта тез жардам көз боюнча керек болсо, биз аткара алабыз. А ошол боюнчачы, мисалы үчүн кимге силер мындай бир уюш неме, каждый больницанын докторлору барып мындай бири бири менен кабарлашып турабы негизи, каякта эмне болуп атканын? Бизде эми общество бар, офтальмологов общество. Ошол жакта ооба биз жолугабыз, обществода заседание. Ошо айыл жактан да келишкендер болобу? Жок, биздики Чуй область менен Ысык Көл бизге карайт, а Жалабат, Баткен, Ош областтар алар өзгөчө, тиякта обществолор заседать этишет. Опыты жок врачтар отурганда бизде санавиация деген бар да. Если өзү жардам бере албаса, анда чакырат профессорлорду. Анан алар келип жардам берет. Тажрыйбалуу. Ошондой. Кудайга шүгүр, азыр интернет барактарынан да көрүп атабыз, ушул казак улутундагы жарандыдагы биздин врачтар жакшынакай карашып, колун жөнгө салышып, татынакай кылып ушул ыраазычылык алкыштарын алгандар да бар. Анда атайын конокторубуз келген. Гүлнара Мукановнанын отделениясына бираз кызыктаганыма түшкөм. Бул кыздын айткан суроолорун баары мага тиешелүү болуп атат. Мен Каралтадан келдим. Каралтадан Дамира Усубалиева. Каралтада бул чоң кыз айткандай, барса акча сурайбы, сурабайбы деди. Бизде оказывается эме жок экен. Көз жагынан доодорлор жаткызган отделенияда жок экен. Барганда менен ушул абалымда болгондо алдым, биринчи жардам көргөзгөндө мурун менен 200 сом сурашты.
чын жери. Бар прием үчүн алабыз деп. Анан биринчи колунан келгенин көрсө медсестра врачты чакырганын ордуна врач через телефон эле направление жазып кой, силерге көтөрүп келдимби, туурабы? Бул биздин муканына көтөрүп келген. А бул жака келгенде, наоборот, сен айтканда дежурный врачтар бар экен. Ошол врачым ошол күнү дежурить этти, бирок өзү операцияга эмес, мухананын үйүнөн чакыртып алып, хотя бул эс алып аткан үйүндө. Анан түндө алды. Мен 3:30 бул көз менен травма алдым. Эмне ошо алып калдыңыз, ошону айтсаңыз. Эми мусулманчылыкта сыртка от жагат эмеспизби? 3:30 болчу. От жагып атсам оттун ичинден билбейм, эмне бар эле тышта бергенибизди да билген жок. Какой-то бир шишенин сыныгы көзүмдүн ичинин барын талкалады да. Анан бир эмес эки операция болду. Экөөндө тең бул муканын өзү жасады. Буга аябай ыраазымын, эки дүйнөдө да ыраазымын. Колуңа Кудай береке берсин, өзүңө да бакыт каалайм, бүт баардыгы жакшы болсун деп тилейм. Мээрман эжелерибизге, агайларыбызга ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жаштар, бизде кыздар бар. Бүгүнкү темабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаштар жана ден соолук. Биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздар, урматтуу врачтар. Биринчиден сиздерге чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Сиздердей врач болуп турганга мен аябай кубанычтамын. Жана дагы бир суроом бар, жана прививканычы жаш балдарга берип аткан ошонун пайдаларын айтып кетсеңиздер, жана ошол прививканы албайбыз дегендерге кандай чаралар колдонулат? Прививка кылбаганда алдын ала деген алыш керек да. Анан жана прививка албайм дегендерди биз эметпейбиз, заставлять этпейбиз, алар өзү отказной жазып туруп, анан кылбайт да. Мажбурлоо жок демек, э? Анан эметпейбиз. А жанакы садиктерге киргизбей коет, мектепке албай коет деген ал жалганбы демек? Ал бул садиктер өзүлөр эметет таяктын эмелери. А биз поликлиникада прививканы деген, мен өзүм лор врачмын, анан педиатрический эме кылат аларды. Отказ кылса отказной жаздырып, анан садик жөнүндө билбейт экен мен анын садикке. Негизи бул прививканы айта кетсемчи, анын Израиль мамлекети иштеп чыгат да, анан өзүнүн мамлекетине бердирбейт, башкаларга беге бекер таратып берет да. Ушул жерде ойлончу маселе бар да, пайдалуу болгондо эмне үчүн биринчи өзүнүн мамлекетине бербейт да? Биз деген кыргыз калкыбыз көнгөнбүздө бекер нерсегечи, бекер болсо эле ала беребиз да, ошол бекердин артында чоң бир маселе бар да. Алар бизди талкалагыз келген үчүн бекер таратып бертат да. Жо, бул азыр Кыргызстанда жакын эле чыккан маселе эмес, бул мурун эле прививка бар болчу, биздин ата энелерибиз арбы алчумбу прививканы, анан андай бир побочный эффекттерди көргөн эмес, болгон эми случайлар болот болуш керек, бирок алыш керек деп ойлойм да прививканы. Урматтуу коноктор, урматтуу жаштар, дээрлик ушул ооруга чалдыккан, өмүрү кыйылган учурлар атың өчкөр арактан башталат экен. Биздин даанышманыбызда айтып бар, ушул арак бул жамандыктын энеси дептир да. Ошол колун алдыргандар, кырсыкка учурагандар, машинадан башкаларды дагы өмүрүнө өтө чоң терс таасирин тийгизген биздин жарандарыбыз тилекке каршы арактан көп маселе болот экен. Ушул маселени токтотуу үчүн биз азыр пикирлерди айтып атпайлыбы, алкыштарды айтып атабыз. Эми баягы экинчи жагынан карасак, ушул маселени токтотууга биз врачтар, коомчулук деги эле өкмөт, жаштар эмне кылышыбыз керек? Ушул маселеден чыгып, ден соолугубуз жакшы болуп, азыркы баягы ооруканаларга барсаңыздар, кезекте тургандар көп, жата албай жүргөндөр андан көп, тааныш издеп жүргөндөр мындан көп. Демек ушул маселе чечилүү үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Шайлоо байке. Адамзат өнүккөнгө аракет кылат да. Мына мындай карап көрсөң, борбордук Азиядагы эң байыркы калк кыргыздар. Биздин ушул кыргыз өзү бардык жагынан Кудай таалам берген калк да. Анан мындай алып көрсөң, негедир биз ушул акыркы 20 жылда астыга кетпей эле артта кетип бараткандайбыз да. Бул бизге сырткы кепетеси окшош, мындай бою дагы, ою дагы, мындай сыртынан карасаң биз менен айырмасы жок япондор, кореецтер, кытайлар бар. Анан кийин бул кыргыз ушундай эле кепетеси кеч бири менен, ушундай эле Кудай берген келбети менен эмне үчүн өнүкпөй атабыз дегенде бир суроо туулат да. Ушундай суроого мен мындайча жооп берет элем да. Боруки биздин жаштарыбыз мына билим алып, жакшы бияктан билим алып алып турган башка жактарга кетип калып атпайбы? Эми ушул аң сезимдин ээси болгон мени биз ушу эң кичинекей чагыбыздан баштап эле жанагы наркотиктерге кирип кетип атабыз. Наркотиктердин ичинен эң опасный бул жанагы тамеки менен насвай. Мына ушул мектептерде тамеки, насвай аябай күчөп кетти. Анан пивной алкоголизм деген бар. Мына эң эле жай башталгандан баштап эле уже жана 7-8, 9-класстардын баары
На өзгөчө бул Россияда аябай көрсөтүп атат. Жаштардын арасында пивной алкоголизм ушундай күчөп кетти. Эми жана биздин айтканыбыз жанагы 50% ден соолук сенин колуңда дегени эмнени ич керек, эмнени жеш керек, эмнени окуш керек. Даже билим дагы экиге бөлүнөт, плюс-минус, позитивный, негативный. То есть пайдалуу билим, пайдасы жок билим. Жаштар эмнени алып атат, кандай билим алып атат? Анан ушул жерден мен ушу жерден пайдаланып жаштарга суроо берет элем. Мына ушул эле жерде отурган жаштар, силер өзүңөрдүн ден соолугуңарды чыңдаш үчүн, оорубаш үчүн эмне кылып атасыңар? Кандай жашап атасыңар? Эмне кыласыңар ушул ден соолукту чыңаш үчүн? Вот. Жаштардан жооп барбы агайдын суроосуна? Урматтуу жаштар, улуттук 5-чи гимназиянын жаштары. Мына агай азыр өтө орчундуу, олуттуу бир маселени койду да, эмне кыласыңар? Же баягы интернет менен жашап калган го дейм азыркы биздин жаштарыбыз. Интернет менен дарыланып, Бул жаштар дайыма эле компьютерде отуруп ойноп, же компьютердик оюндарды ойнобойт. Алар футбол ойнойт, баскетбол ойнойт. Жана мектептерде дене тарбия сабактарына дайыма катышып, же кээ бир убактарда эле катышпай калышы мүмкүн. Биз жакшы, пайдалуу тамактарды жейбиз. Же кээ дегенде гана мындай пайдасыз жанагы тез дайындала турган тамактарды мындай айласыздан эле жеп калышыбыз мүмкүн. Мисалы үчүн мектепке баргандан кийин бул сөзсүз курсак ачат. Анан кийин бул тамак жана тез дайындалуучу тамактарды, пайдасыз тамактарды жеүүгө аргасыз болобуз. Бул агайдын берген суроосу мындай болуп атат да, сен эми ошол туулган күндөрдө же болбосо майрамдарда жаштар, окуучулар ошол тамеки, насвай, ягуар ичмей мода болбодубу? Ошол нерселерди колдоносуңарбы? Мен өзүм колдонбойм. Жана колдонгондорду билем, бирок бул аларды токтотууга аракет жасайм да, аларды токтотуп мындай сөз менен досторум бар, аны билем. Жана бул бардыгы эле эмес, бул көп болсо, бул мисалы үчүн 100 досум десем, бул 100 таанышты десем, ошо 100 бирөөсү эле деп айтсам болот да. Бул ошону токтотуп көрсөткүч анда Кудайга шүгүр десек болот. Кудайга шүгүр десек болот. Мисалы айтып атпайсызбы, кыздар деген эмне негативный жүрүшөт депчи? Бул деген негизи чын эмес. Бул мисалы балдар деген спорт менен машыкса, анда кыздар деген өзүнүн дагы бир занятиялары бар. Мисалы би же чуркоо же ар кандай кыздар деле, например, балдарга балдар менен теңешип эле спорт менен эметишет да, машыгышат да. Анан ошолорго кошулбайм, анан тиги интернет менен жашайт деген жерге да кошулбайм. Анткени бизде мектепте окуйбуз. Мектептен деле биз мисалы саат 8:00 1:00 чейин окуйбуз, 6 саат. 6 сааттын ичинде биз көптөгөн билимдерди алабыз. Бул деген бизге пайда келтирет. Ал эми тамак аш боюнча эми бул уже ар бир адам уже эмне жесе ошону каалаган жейт да. Мисалы азыр көбүнчө деген, например, кола эле кокси дегендер чыгып атпайбы? Ошолор деген ушу биздин эме ден соолугубузга зыян келтирет да. Ал эми арак, тамеки, насвай дегендерди мен эме ушул ал уже круктан зависит да, балдар кандай балдар менен жүрөт ошондой өзүн кармайт да. Сиздердин куругуңар жакшы элеби? Жакшы, мен 5-чи гимназияда окуйм да. Демек ушундай 5-чи гимназияда окугандар жалаң 5-ке жүргөндөр. Анда дагы бул оң тараптан жооп бере тургандар барбы агайдын суроосуна? Бизди врачтарды уксак, айымдар, агайдын эле суроосун улай. Балким жаштарга да суроолоруңуздар барбы, жокпу? Азыр агай өтө омоктуу бир ойду таштады да. Демек тамак аштан дагы негизги ушул баягы ата эне, коомчулук, өкмөт караш керек да биздин жаштарыбызды. Анан азыркы биздин жаштарыбызда кээде ушул Дин Валентин күнү, жаңы жылда биздин баягы хаталар, мейманканалар бошобойт экен. Анан ошол жерде бир мейманкана 30 000 сом турат экен. Саат кечки 9:00 эртең мененки 9:00 чейин. Анан биринчи комнатасы болсо ошол тамак аш, экинчиси болсо дискотека, үчүнчүсү болсо барып ошол жерге конуп калышат экен да. Анан ошонун аягынан келип туруп аборттор чыгып атат. Азыр тилекке каршы ошол 10 аялдын боюга бүтүү болсо 7-өсү аборт менен аяктайт экен. Бул дагы болсо чоң жоготуу. Жылына 27 000 аборт болот экен бир жылда. Былтыркы жылы, быйыл кандай болот Кудай билет. Ошондой мисалы азыркы биз эми коомчулукта деги эле ушул нерселер өсүп баратат. Бул дагы болсо ден соолукка, кийинки аял затынын төрөөсүнө, же болбосо жаштарыбызга өзгөчө окуучу курак дагы жаштар аборт маселесин көп кылып атат, ичип чегип алып гаилер менен башкалар менен муштап жүргөн кыздар, балдарыбыз да бар. Эми бул жердеги балдарыбыз эмес, башка балдар. Сөз сиздерде. Сиз айтканыңыз, сөзүңүз мага абдан коркунучтуу болуп атат. Аборт жөнүндө жанагы менин оюмча жаштарыбыз абдан кандай десем
акылдуу, имандуу, тартиптүү жаштар, менин оюмча. Балдарга бир эле кеңешим айткым келет. Жанагы интернетсиз бүгүнкү учурда компьютерсиз, интернетсиз жашоо болбой калды, бирок планшеттер менен, монитор менен ойногондор, информация, маалыматты алгандар, мейли ошол сыз болбой калды интернетсиз жашоо, жаштардын жашоо. Бирок азыраак болуш керек. 15-20 мүнөт ичинде кичине монитордон алысыраак басып, көздөргө эс алуу бериш керек. Өзүңүздүн кызыңыз, балаңыз, балким жакындарыңыз ошол билесиз эми, баягы ошол кандай тамак ичет, кантип ден соолугуна кам көрөт? Ден соолугу үчүн айтып атпаймын, именно көз боюнча айттым. Тамак аштар, эми өзүңөр айтып атасыздар. Кока-кола, чипсы, дагы эмне бар ал? Кукси деген азыраак жеш керек, же мүмкүнчүлүгүңөр болсо такыр жеш керек. Үйдө татынакай эле апаңар жасаган тамакты ич керек, же столовойдон ысык тамак, шорпо, борщ. Мектепте ар бир мектепте столовый ашканалар бар, ошол жактан тамак ичсе болмок. Андан тышкары ден соолукка эң жакшы, эң пайдалуу агайыбыз айткандай, гиподинамия болбош үчүн бир спорт менен 3 күн жума сайын футбол болобу, волейбол болобу оюн ошол мага бийчилер танцы менен заниматься эткендер абдан жакшы. Кара жорго бийлеп, э? Азыр жаштар башын жууп, чачын жууп алып эле эртең менен жууп алып чыгып кетишет. Ошолор обязательно баш кийим кийиш керек, бутту жылуулаш керек. Бизге лорго көбүнчө гайморит менен келет. Ошо гаймориттер баш кийим кийбегенден, бутун жылуулагандан болот. Ошону ушундай бир эме айтат элем да. Демек биздин жаштарыбызда ошо өзгөчө ооруп калат экен, ушул баягы башын жууп алып Жармагүл Бозовекке барып, э, же болбосо Бозовек ушул Айрангүлдү тоскон учурларда ошо өзгөчө ата энесинин айтканды укпай ушул жуунуп, анан өзгөчө кыш убакта көп биздин жаштарыбыз ооруп калган жаштарыбыз бар. Биз бир мектептин атын айтпай эле коеюн, ошол жерге барсам эже айтып калды да, биз башка темада бардык эле, ошол рекетчилик жөнүндө тартсаң деп. Анан эмнеге десем, биздин азыркы окуучу кыздардын ичинде ушул система деген бар экен. Системанын ичиндесиң же сыртындасың, бул да бир оору да кыздар. Анан ошолдон акча чогулган акчалары барып туруп, акыры абакка, түрмөгө чейин барат экен. Анан ушул медколледжден дагы тарттым, ошол жетекчиликтер айтып калды, ушул тамеки анан спид жөнүндө тартсаңар депчи. Анан эми сиздер медиксиздер го десем, тиги айтат, агай, декан агай, кыздардын даратканына кирсең туман дейт тамекиден, адашып кетесиң дейт. Саламаттык сактоо министрлиги эскертет го, тамеки чегүү, арак ичүүсүн ден соолугуңузга өтө зыяндуу деп. Бирок тилекке каршы ушул нерсе кандайдыр бир деңгээлде иш жүзүнө ашпай келет. Аны врачтар эмне дейт? Баарыбыз эле жаш болгонбуз. Бул жаш кезде адам оома болот да, ошол жана бирөөнү көрүп ошолордой болуп мына крутой деген сөз пайда болбодубу? Мисалы үчүн бир жакшы артистти көрсө, бир жакшы өзүнүн идеалын, ошону ал тамеки тартса, ошону окшошкусу келип тамеки тартат. Анын артында эмне жатканын билбейт. Мына мисалы дүйнөдөгү эң коркунучтуу оорулардын бири вот убийца номер один деп коет эми, жаналгыч, номер биринчи жаналгыч бул тамеки экенин көпчүлүгү билбейт. Эми мына 30-40 жыл тамеки чеккен кишилердин баары бүт абсолютно инвалид болушат. 32 тиштин 75%, 80% чириген. Кан тамырлар болсо кудайга шүгүр, алардын баары тең бүт уже жарабай калган. Кан тамырдын бөйрөк, боорду айтпай эле болду. Эми ушул жерде эң жакшы реклама, өзүңүздөр барып неврологияга барсаңыздар, ошол жерде жана инсульт менен ооруган адамдар бар, бир ыптасы кыймылдабай калганда правосторонный или левосторонный гемипарез деп коет. Но ошолор менен сүйлөшүп көрсөңөр, канча жыл тамеки чектиңиз эле, анан эмне болуп бул бутуңуз кыймылдабай калды деп. Өткөндө мен ушул тамеки жөнүндө бирөө мындай выступление кылып атсам, бир кыз айтып атат, менин чоң атам 85 чыкты, тамеки чегип эле, арак ичип эле жүрчү, ал жөн эле коркутуп атасыз го дейт. Жаштак эле жүрөт. Медалдин экинчи жагы бар. Ошол киши тамеки чекпесе, арак ичпесе мүмкүн 120-га, 140-ка чыкмак да. Генефонд деген нерсе бирөө төрөлгөндө мерседес болуп төрөлөт. Ден соолугу аябай бекем да. Ал канчалык ушул кыйнаса дагы, тамеки чегип арак ичсе дагы 85-ке барды. А бирөөлөр болсо жана запорожец болуп төрөлөт, слабый болуп жана бечел деп атпайбызбы, бечелге жөтөл керекпи деп. Мына кадыр кыргыздын балдары 35-40-та инсульт, инфаркт менен ооруп атат. Бар отделенияга барсаңыздар. Мына эми мен бир фактыны айта кетейин.
Военкоматтан мурун армияга чакырып атканда 100 бала келсе, 25 бала жарабай калчы. 100 баладан 75 жарачы. Азыр болсо 100 бала келсе, 75 жарабай калат. 25 баланы эптеп-септеп, була бирөөнүн кичине-кичине бою жетпей калат, бирөөнүн салмагы жетпей калат, эптеп-септеп атып 25 баланы армияга жөнөтөбүз. Не деген көрсөткүч, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн элдин ден соолугу аябай начарлап баратат. Ошон үчүн мен айтып атпайбызбы, ден соолук колуңарда. Ошон үчүн эмнени жеш керек? Эмнени ичиш керек? Анан кандай жашаш керек? Мына ушуну жакшы билип алышыбыз керек. Анан кийин жана тартканыбыз тамеки болсо, ичкенибиз пиво болсо, анан насвай болсо, тез эле деградация нации болот да. А мээ уулангандан кийин аң сезимдин ээси мээ да баары тең мээге таасир берет. Арагы дагы, пивасы дагы, насвайы дагы, тамеки дагы. Анан адам баласы тез эле баягы мына бомуштардын, мына бом алып көргүлө. Бир бомуш жок тамеки чекпеген, арак ичпеген. Бомуштордун 88% бүт мурунку алкоголиктер. Бир 12-13% бул психический оорулар. Бул эмне деп атат? Биздин ушул жаштарга, биздин генофонд, бул алдыдагы биз жаштар биздин келечегибиз да. Мына ушул келечекти талкалап аткан эң биринчи бул арак, пиво, тамеки, насвай, ушул наркотиктер. Ушундан алыс болсок, анда Кыргыздын келечеги болот, Кудай берсе. Биздин ата-энелерибиз 10-15 балалуу болуп келишкен. Азыр барган сайын ушул ыйлап баратабыз да. Буга болсо ушул арак, тамеки жана башка. Жана я говорю, бул модага айланганда жаш балдар түшүнбөйт да, бул туура эмес понятие кирип калганда, ким жанагы тамеки тартып жүрсө ошону бардык крутой деп сыйлап жүрүшөт да, ушул туура эмес. Мен силерге сунушум ушул силер жанагы мектептерге барып лекцияларды өтүп жана живой реклама көргөзүш керек да, аларды же поликлиникага чакырып там көргөзүш керек да, мынакей карагыла эме тамеки тарткан адамдын өпкөсү кандай болот деп ушинсеңиздер жакшы болмок да, себеби адам деген көзү менен жакшы көрмөйүнчө жакшы түшүнбөйт да. А биздин ошо мектепте балдар ушундай да, алар моданы кууп жүрүшөт. Жана тамеки тартуу бул мода деп ишенип алышканда аларга живой реклама керек. Ушул иш тажрыйбасыздарда ушундай практикалык иштер барбы, жокпу урматтуу врачтар? Позитивный информация алса болот да. Например, ушу тамеки жөнүндө укмуш сонун нерселер бар. Тамеки жөнүндө. Именно ушу тамеки мээге кандай таасир берет, бөйрөккө, боорго кандай таасир берет. Мына ушулардын баарын көрүп алсаңар абдан жакшы болот эле да. Анан жанакы ооруп калган кишинин өзү ден соолугунан ажыраган жана рак болуп калган кишилерден интервью алса, анан ошолор айтып берет, кайсыл каргаш алуу күнү кармадым эле ушу тамекини деп. Ыйлашат просто. Мына ошолорду көргөндөн кийин анан токтойт болуш керек. Атак азыр болсо баягы баркы ден соолук колдо бар нерсенин баркы жок болуп атат дагы азыр баягы мындай эркелеп кутуруп мындай алганда анан чегип атпайбы, анан ал колго түшкөндөн кийин анан ыйлайт да. Ушундай ыйлайт, просто анын бетин аргысын аларды мен көрүп атпайм мага келгенде. Ушул бүгүнкү темабыз жаштар жана ден соолук. Ушу ден соолугубузду канткенде сактайбыз, ден соолугубуз канткенде мыкты болот. Ушул жыйынтыктап берсеңер, врачтарга эмне деп айтасыңар? Баарлык заманда жакшылыктын баары өсүп жетилип келген кезде ден соолуктун кетип аткандыгы компьютерге отуруп алганын айтасың, эки кулагына салып алганын айт. А кулагына салып алат, анын сасы келгенсе көзү дагы тиякта, кулагы дагы буякта. Илгери компьютерибиз жок эле, биз эми чоңойдук да. Унутат деген эмне экенин билиш эмеспиз да. А өзүр кичинекей балдар десе унутуп албайт. Мээсин өздөрү кургатып атыр. Автобусту кетип бара жатса да отуруп, сабакта отурса да салып алат, анан дагы кыйкылдатып атыр, үйгө барып деле ошол тирлик кыл десең деле да компьютерди кароо, чөтүнү салып эле керек болсо пайдаланып, керек болбосо коюп койсо болбойбу? Болот эле да. А ден соолугу мунугу кыздар мөлтүргөн жапжаш, күлсүңөр. А өзүңөрдүн күл өмүрүңөрдү күл кылып коюш өзүңөрдүн колуңарда. А жаман деген болот бир паста, жакшы болот аста-аста. А жакшы болуш үчүн өзүңөр да одан кармашың керек, жана жаман болгон жака барбай, жакшынакай болгон жака жакындап ошону көрүп мына отурган мөлтүргөн врач кыздарды, агайыңарды кара. Булар силердей жаш мөлтүргөн болбоптур. Булардан мектеп бүтүрүп келгендер. Эмгектин аркасында элдин кебин, элдин жүгүн аркалаган эмгектин ардыгерлери болуп отур. Мен мисалы мына байкеңе тигил эжекеңе мен эжекенин эмгегин түнкү саат 12:00 операциянын бүттү. Бу отурган операциядан чыккан кыз менин кызым эле. Алып келдим түнкү саат 9:00 Карабалтадан келди. Келсек врачтар бар экен жерүүнү врач. Өзү жаңгыздык кылам деп Муканованы чакырды. Келди түнкү 12:00 караган жок. 12:00 2 саат операция жасап чыкты. Рахмат. Бул эмгектин аркасында. Билип отур, уже 20 жыл болуп калтыр эжекеңерди иштегенине. Рахмат.
Менеме ушу телевизордун пайдаланып, телевиденияга Муканова чоң рахмат. Жолуң шыдыр болсун. Бул отурган мөлтүрөгөн балдар кыздар, силердин жолуңарды жолдогон врач, элдин эмгегин аркалаган касиеттүү адамдын сыйлай билген, жолун көрө билген эрктүү жигит кыздар болсо экен деп тилеймин. Ушуга алай. Кыргыз айтат, карын сөзүн капка сал дейт. Демек буларды да илеп алганыбыз ашыкча болбойт, урматтуу жаштар. Анда ушул врач болом деген кыздар балдардын кол көтөрүп койгулачы, көрөлү. Кимдер врач болгусу келет келечекте? Ушул элдин мынакей эже агайлардай болуп үчөө бар экен. Буга да Кудайга шүгүр дейл. Айткым келет да, ушул биздин ден соолугубуз ушул эме врачтарда да, анан ушул проблемалардын баардыгы ушул арак, анан тамеки, ушул насфалян эмесинен келип чыгып атат да. Анан ушул тамеки, насфаль ушун баардыгын эме ушул мамлекет көткөрбөй койсо болбойбу дейм да, чек араданчы. Ушун баардын сунуш катары кайрылсаңыздар болбойбу дейм да. Анткени ушундан эле сиздин проблемаңыздар көбөйүп атат да. Тамеки, арак дегенде эле мага келип тийип атпайбы. Менин кесибим ошо да, наркология, бул ошол тармакта иштеп атабыз. Эми мынтип койсо болот эле, эгерде менде ошондой бийлик болсо, мен ошонун баарын жок кылат элем да. Эми бирде бир нерсе да, адам эң биринчи кезекте ошого мамилесин өзгөртүш керек. Мен, например, тамеки чекпейм. Магазинге кирсем тамеки турабы, турбайбы, ага мага баары бир да. Эгерде силер мамилеңерди өзгөртсөңөр, силер чекпесеңер, мен чекпесем, тамеки чыгаргандардын баары бүт банкрот болот. Мына кадыр жаңы жыл келатат, декабрдан баштап уже эмне өтө баштайт? Биринчи кезекте шампан өтө баштайт. Эгерде биз ушул шампанды аттырганды токтотсок, шампан комбинаттын баары жабылат. Ошон үчүн биз мамилебизди өзгөртүшүбүз керек. Ар ким өзүнөн башташ керек. Сен чекпе, сен ичпе, мен ичпейин, мен чекпейин, ошондо коомубуз таза болот. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот дегенде мамилебизди өзгөртүшүбүз керек ке, арака, тамекиге болгон. Баарыбыз бири бирибизди сүйрөшүбүз керек. Кыргыз ас эле калк. Ошол бири бирибизди жакшы көтөрүп кетишибиз керек. Өткөндө бир кыз суроо берип атпайбы, ошо жанагы тамеки жөнүндө берген кызга мен мындай деп айттым да, кыргыздын бир жакшы макалы бар. Кыз алма жыттанат, келин кымыз жыттанат, кемпир чалма жыттанат дейт. Чалма дегени карыган кишилер билет, бул заара жыттанат деген мааниде да. Кемпир карыганда заарасы кармабай калат экен, анан небереси да сийип коет окшойт астын отуруп. Анан ошондо башкача жыттанып калат да. Кыз алма жыттанат деп атпайбы. Эми ошол тамеки чеккен кыз, тамеки чеккен кыз, ал кадырымдай крутая болуп чегип атпайбы. А бир 15-20 жыл өткөндөн кийин ал тамекинин кулу болуп калат. Күнүнө 2 пачкадан чеге баштайт, анан сасыйт. Шашына баягы сасыктын баары тең үйүлөт, денесине үйүлөт, тишинин баары түшөт. Анан ал кыз даана чалма жыттанат, анан неберелери да жолобой калат ага ошо сасык нерсеге. Тамеки дүйнөдөгү барып турган эң сасык нерсе да. Мына ошон үчүн баарын тең күн түн ачуу таттуу, жыпар жыттуу, сасык жыттуу. Мына ошо сасыкка жолобош керек дагы, жыпар жыттууга жолоп, дайыма ушундай сулуу, таза болуп жүрө бериңиздер. Жакшы. Жакшы жооп. Рахмат сизге. Биздин ден соолук врачтардын колунда эмес, биздин ден соолук ар бирибиздин колубузда да. Врачтар келип биздин ден соолугубузду карап бербейт да, биз качан ооруп калганда анан врачтарга барып дарыланабыз. Анан экинчи маселе жанакы спиртной ошондой нерселер тыюу үчүнчү мамлекет иштеш керек да. Мамлекет тыйып салыш анын колунан келет да, ошол тыйып салганда анан баардыгыбыз ошого көнүп анан жаштарыбыз колдонбой калмак да тамекилердичи. Мамлекет айтып атпайбы, бул бюджетке көп акча түшпөй калат деп. Будагы болсо ушул Кыргызстаныбызга бир бюджетке бир салым кошот экен. Демек агай айткандай, өзгөрүү өзүбүздөн дейт э. Демек өзүбүз ичпесек, чекпесек, тартпасак, атпасак сөзсүз ийгиликтер. Мен жанакы ошо мамлекет жөнүндө дагы бир кичинени кошо кетейин. Мына мисалы жана өзүң айтып кетпедиңби? Тамекиден бөрөки жанакы финдер менен биздин здравоохранение экөө биригип изилдеп көрдү да, канча киши өлөт деп. Дүйнө жүзүндө 5 миллион киши өлөт экен. А Кыргызстанда, кичинекей Кыргызстанда 10 миңден ашык киши өлөт экен бир эле тамекиден, жана инфаркт, инсульт, рак ооруларынан. Эми ушуну ала турган болсок, мына өзүңөр билесиңер, биздин кыргыздын салтында бир киши өлгөндө бир 30, то есть бир 300-дөй 200-дөй киши өкүрүп келет. Туурабы? Өлгөндө. Эми ошол 10 миң деген киши өлүп атканда канча киши өкүрүш керек эле? Элестет? 10 миңди бир 300-гө көбөйтсөңөр бир 3 миллион киши өкүрөт эле да. А эмне үчүн өкүрбөй атабыз? Эмне үчүн кыйкырбай атабыз? Ушуну кайдыгерлик дейт. Мына өлүп атат, биз үн чыккан жокпуз.
Өкмөтүңдөн чыккан, өкмөтүн кадыр эмне иш кылып атат? Өкмөтүн кадыр деген башка, бар алардын проблемасы такыр башка болуп атат. Биздин проблема башка. Ошон үчүн баарыбыз биригип, баары бир проблеманы чечип ал, андан кийин анан алдыга жылышыбыз керек да. Ошол проблемалар беш бармак жеген кол менен ала турган болсок, эң эле биринчи бул эмне? Кайсы проблема? Кадыр экономика деп атабыз. Анан экология деп атабыз. Анан кийин мына генофонд проблемасы, чек ара проблемасы, анан тил маселеси. Мына ушул беш маселени бирден талкалаш керек да, кантип чечиш керек. Мына ошондой анан кийин анан бул бөлү чаржай тили болуп атабыз, чаржай тили болуп атабыз. Свет өчпөсүн деп, э? Свет өчпөсүн деп аракет кылып атабыз, тигинин баары калды. Жакшы агай, жакшы. Сиз азыр айтып жатпайсыз, бюджетке акча түшпөй калат депчи. Бул жакта бюджетке эмес, ошо жогору такта отурган чиновниктердин көбүнчөсү ошол шампан завод же болсо коньяк завод же болсо тамеки чыгаргандын директорлору да бул жакта бюджет эмес, бул жакта алардын жеке чөнтөгүнө акча түшпөй калып жатпайбы, бизнес болуп жатпайбы. Ошол жактан алар деген бул жакка өздөрүнүн бизнесин сактап калуу максатында ошол бюджетти шылтоо кылып атышат да, ал жакта бюджеттен деген алар да талаптанып атат, бирок ошол аздык кылып өздөрүнүн бизнесин ачып анан кийин адамдардын эмесин өмүрүн кыйып атат да. Түп туура мен ушу эме кызыма кошулам, себеп дегенде мына таразанын бир жагына бир кишинин өмүрүн коелу, анан түшкөн пайданы коелу. Каягы керек бизге? Адамдын өмүрү керекпи же ошол шампан комбинаттан тиги тамекиден түшкөн пайда керекпи? Бирде 10,000 деген киши өлүп атат. А Бектав деген бир кандайдыр тапса бир миллион, миллиард сом менен алып көрөлү. Кадыр миллион сомуң деле бир болбогон доллар болуп калды го. Мына ушуну салыштырып көргөндө эч качан бул адамдын ден соолугу, адамдын өмүрү бийик турат. Ошон үчүн бир эле адамдыкын алып көргөндө дагы эч качан алып келген пайда таразаны баса албайт. Жакшы. Ошон үчүн мен айтар элем, дестур айтасың. Урматтуу чоң курсактуу чоңдор, силерге жаштар ушундай өзүнүн ойлорун, сунуштарын айтышты. Балким буну дагы кулакка илип бир эң эскиси Кудайдан корккон элибиздин калкыбыздын кадыр баркын, ден соолугун билген чоңдорубуз угуп иш жүзүнө ашырат деген ойдобуз. Анда жыйынтыктоо сөз. Биздин передачабыздын башында эле айтканмын, силер акылдуусуңар, ымандуусуңар, тартиптүүсүңөр. Эми передачабыздын аягында ошого көп көп доказательстволорду бүгүн угуп калдык. Ар бирөөңөрдүн сөзүңөр көрсөттү бизге абдан акылдуусуңар. Анан ишеништүү же жокпу деп үмүтүбүз аябай силерге чоң. Ден соолукта болгула, эч качан оорубагыла, жаман жумандардан алысыраак жүргүлө. Мен да баарыңарга ден соолук каалап кетем. Ушу бүгүнкү тема аябай жакшы кызыктуу болду. Ушуну укканда баары ойлонот деп ойлойм. Кыргызда жакшы сөз бар. Келечеги ким келечеги жөнүндө ойлонсо, эртерээк кам көрсө, ал алыска барат депчи. Мына биздин эми ушул бизди экономикалык кризистен, баардык духовный жактан кризистен эмне кризис боло турган болсо, бизди ушу жаштарыбыз жакшы имандуу, акылдуу, кайраттуу жаштарыбыз алып чыгып кетет. Мен жалпы журтубузга биринчи, эң биринчи кезекте ынтымак анан тынччылык. Жаштарыбыз ыймандуу, кайраттуу, сабырдуу болсо, мына Кудайым бирсе анан алдыга жылабыз. Эң адамдын барып турган бир эң чоң душманы бул билимсиздик. Жана андай надандык деп атпайбызбы? Ошон үчүн билим алышыбыз керек. Билимди көбүрөөк алышыбыз керек. Анан ушул билимдин эки түрү бар: пайдалуу анан пайдасыз. Жаштарга мен дайыма пайдалуу билим алганга, элине кызмат кылганга, элине жардам бере турганга, кыргызды ушул кыйын абалдан чыгарып кете турган билимдерди алып, анан кыргызга кызмат кыла бергиле. Рахмат. Айтып кетчү сөзүм бул деген мен кыргыз элинде ойготкум келет да. Эч ким Россия биз үчүн жакшылык каалап кел, кой тамеки чекпе деп айтпайт да. Биз бардыгыбыз качан бизден колубуздан бир нерсе келет, качан бардыгыбыз чогулуп бир нерсе кылганда да, ошол үчүн бүткүл Кыргызстанга айтмакмын да, ойгонолу депчи, тамекини таштайлы, ал бизге жаман. Значит, биз өнүгүп өсүшүштү каалайбызбы, значит жаман нерседен толук кутулушубуз керек да. Ойлон кыргыз, ойгон кыргыз, келечекте келе турган туягыңды болжон кыргыз. Ара кара карак узун болсоң кыскартат, ара кара карак катуу болсоң жумшартат. Түбү келип түбөлүктү о дүйнөгө себепкер кылып уктатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, угармандар, бизге бөлүнгөн убакытта бул темага чекит коюу мүмкүн эмес. Жаштардын төрүбүздүн коноктордун оюнан силер жакшы чечим чыгарып, келечектеги биздин жаңы муун, алтын муун, асыл муун биздин жаштарыбызга бир аз да болсо таалим тарбия болот деген үмүттө Жаштар сүйлөшүнүн теледолбоору коштошот. Саламатта калыңыздар.